Биздин товарыбыз аябай сапаттуу чыгып, элдин баарына жагып отурат. Бүт сеттер менен, магазиндер менен иштешебиз, базарлар менен иштешебиз. Мамлекет колдоп атат. Биз ошо Айыл банктан алганбыз, А банктан лизинг алганбыз. Жалпы инвестиция 3,5 миллион доллар болду. Бир мүнөтүнө, получается, 800 штук жалайык чыгарып салат да. Аны мындай круглосуточно тынбай иштетсе, айына 60 фура чыгарат.